2 апрель балдар китебинин эл аралык күнү. Бул күнгө карата Балыкчы шаарындагы Сапарбек Касманбетов атындагы китепканада жаш окурмандар үчүн өзгөчө маданий иш-чара уюштурулду. Иш-чарада окуучулар жомок дүйнөсүнө жетелеген сахналык көрүнүштөрдү тартуулап, өспүрүмдөр өз таланттарын көрүүчүлөргө сунушташты. Бул 2 апрель балдар китеп күнү эмне үчүн белгиленип калгандыгы, бул даниялык жазуучубуз Хан Кристиан Андерсендин туулган күнүнө карата белгиленип калган. Чыгармалары 150 тилге которулган. Ошондуктан ошонун урматына биз ушу 2 апрель эл аралык балдар китеби күнү деп белгиленип келе жатат. Ошондой эле өспүрүмдөр ырдап бийлеп, көркөм окуу аркылуу өз таланттарын көрсөтүштү. Китепкананын мындай демилгеси балдардын китепке болгон кызыгуусун арттырып, руханий дүйнөсүн байытууга өбөлгө түздү. Иш-чара жылуу маанайда өтүп, катышуучуларга унутулгус таасир калтырды. Биз бүгүн окуучуларыбыз менен келип катыштык. Балдар үчүн көп адабий окуу китептер, ошондой эле ата-энелер үчүн дагы тарбиялык маанидеги көп китептер бар экен. Бул китепкана менен биз байма-бай байланышта болуп турабыз. Буга чейин ачылышында да келгенбиз. Ата-энелер дагы, балдар дагы китепкана менен тыгыз байланышта болуп турат. Бул күн балдар үчүн жөн гана майрам эмес, китеп аркылуу ачылган керемет дүйнөнүн эшиги болду. Жумук менен тарбияланган муун келечектин жарык жүзү экенин дагы бир ирет далилдеген бул иш-чара ар бир катышуучунун жүрөгүндө жылуу элес калтырды. Китепке болгон сүйүү дал ушундай көз ирмемдерден башталат. Алтынай Рыспай кызы, Сталбек Саманчиев, Мадина Бакирова, Скөлө жаңылыктары үчүн Балыкчы шаарынан.